Саламатсыздарбы, достор! Мен көптөн бери видео чыгарбай койдум, ошо бүгүн чыгарайын деп чечтим. Анда мен бүгүнкү видеону баштасам. Анда бүгүнкү биздин чыгара турган программабыз Sync Play деп аталат. Ал Sync Play деген программаны Play Market'тен көчүрүп алсаңыздар болот. Азыр көргөзөм. Мынакей, Play Marketке кирип туруп, азыр көргөзөм. Азыр мынакей, Play Marketке кирди. Мына бул жерге Sync Play, мынакей, Sync Play Караоке. И бул мына Sync Play экен. Мына Sync Play деп издесеңер, мына биринчиде турат. Ушуну установить кыласыздар. Установить кылган соң открыть кылабыз. Мынакей, открыть кылып, бул программа каалаган ырыңарды минусовка кылып берет. Бул ошондой программа. Азыр мен бир ырды минусовка кылып көргөзөм. Мынакей, ушу чыккандан кийин мына бул жерде микрофон бар. Мына микрофонду басып, мынакей, азыр могу заглушка болсун, азыр болот. Мынакей, көрдүңөр, достор, бул ырды минусовка кылып коет. Мына көрдүңөр, достор. Менин бүгүнкү чыгара турган видеом ушул болчу. Эгер жаккан болсо, лайк басып кетиңиздер. Менин бүгүнкү видеомду түшүнгөн болсоңуздар, сиздерге рахмат.